Кыргыз элинин соңку бир кылымдык тарыхы менен тагдырлаш, өзүнүн мукам үнү менен бүтүндөй Борбор Азияга булбулдай таңшып, жумурай журттун жүрөгүнөн орун алган урматтуу эжекебиз, Кыргыз Республикасынын эл артисти, кыргыз аял затынын үлгүсү, кыргыз искусствосунун бийик жылдызы, куттуу Манас орденинин ээси Жалгасынова Дарика Артыкбаевна бүгүн бизде конокто. Кемелдеди, тереңдеди, кыймылдабай чокудан кубат алды өрт жалындуу чагылган күн отунан. Бийик арча, узак жаша, табигаттын перзенти, бир өзүңдү медер кылып түнөп өтсүн мергенчи. Канча заман, канча адам сугун артып караган, улам ылдый карагай жер сенден өсүп тараган. Акылың койбой эркиме да, ашыкмын сенбей селкиге. Ой, жайыкта да жүрсөм да, сен жакка да кетип ойлорум. Бул жашоодо сиздин катуу жыргаган күндөрүңүздөн кичине болсо да айтып бересизби? Сүйүнүчтүү момент көп болгон айлана. Себеби мен сахнага өзүм ырчы болгондон кийин кээ бир операларда ырдап чыгам, ушунчалык чоң премьералар болот, чет мамлекетте болот. Ошолордун да сүйүнүч көп болгондо абдан, мына бүгүнкү отурушум мага сүйүнүч эмеспи, мен абдан сүйүнүп отурган эмемдеги көп жолугушуулар болгон, бирок бүгүнкү жолугушуулар мага ушунчалык жакын, жүрөгүмдөн ар бириңерди көрүп, жүрөгүмө кысып кучактагым келет. Силер менин балдарымсыңар, неберемсиңер, бул жерде замандашымсыңар баардыгыңар. Ошол бүгүнкү сүйүп абдан кубанган күнүм дагы бүгүн айланам. Эженин бул жашоодогу үй бүлөгө болгон бекемдигин дагы биле алдык биз. Туруктуулугун, 46 жыл жашап, бала чакалуу очор бачар болуп атат. Эже ушунчалык жөнөкөй. Эми бетинен нуру тамат дегенди мен ушул бүгүнкү жолугушууда ынандым. Эжекенин бизге берген таасири балдар үчүн, кыздар үчүн бул айрыкча адистик жагын караганыбызда, булар ырга дагы, окууга дагы стимулу мындан дагы жакшырат деген ойдомун. Бул эжекенин бизге келген эмеси бир туш тараптуу жакшы нерселерди алдык. Анан буну уюштурган ушу жетекчиликке дагы рахмат. Бир убакта жаркырап окууңарды бүтүрүп, кыргыздын сонун, кыргызды бийикке чыгаргыла. Кыргыз байыркы калк, абдан маданияттуу, абдан таланттуу, кыргыздан өткөн кыйын калк жок. Силер ошонун жетер жерине жеткиргиле, айланайын. Аман болгула. Сиздин касиетиңиз дагы биздин уул кыздарыбызга өтсүн. Сиздеги нарктуулук дагы ушу биздин жаштарыбызга өтсүн. Эми Дарика эжеке, ушул кыргызда нарк маселе бар, жакшы нуска бар. Мына биздин куттуу окуу жайыбызга келгенден кийин ушу биздин дагы сизге кичинекей белегибиз бар. Ушул кыргызда жакшы сөз бар, ушу карыганда байбичелер ак элечек кийип, ошол куттуу болсун деп ошол биздин деканыбыз Кундуз эжекебизди, Жамил эжекебизди чакырып коюп, ушу сизге бир жакшынакай биздин сыйыбызды кийгизип койсун. Бүгүн бизде өтө чоң майрам болду. Ош мамлекеттик педагогика университетинде, себеби дегенде бизде мейманда Кыргыз Республикасынын эл артисти, булбулүндүү Дарика Жалгасынова биздин окуу жайга келгени биз үчүн өтө чоң кубанычтуу болду. Университеттин бүтүндөй жааматына, студенттерине, барлыгына мен биринчиден өмүр тилеймин. Өмүрлүү болсун, ден соолукта болсун, иштери ийгиликтүү болсун, балдар баары жакшы окуп, мынакей бүтүрүүчүлөр болуп атат, аркасында көрүп отурам, жаштар өсүп атса, биз абдан сүйүнөбүз. 21-кылымдын Тиги жаштары, булар абдан билимдүү болуш керек, булар бизден да кыйын болуш керек. Ошондуктан мен силерге тилерим дагы да ийгилик боло берсин, гүлдөй берсин Ош жергеси да, эл көбөйө берсин. Баарыңарга Манас атабыздын урук дөөлөтү, Чыңгыз атабыздын урук дөөлөттөрү колдой берсин бизди.